Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, студияда Бексултан Калыбеков кызмат кылам. Бул чыгарылышта Ош шаарындагы үйдө өрт чыгып, 3 турак жай күйүп кетти. Бактыга жараша курмандыктар жок. Ала качып бара жатып, милиция бөлүмүндө бурлайды бычактап өлтүргөн Марс Бөдөшев күнөөнү жарым-жартылай мойнуна алууда. Талас облусунда төө бурчакты кайра иштетүүчү завод ишке кирди. Иш-чарага өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков катышты. Эми ушул жана башка кабарлар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Бүгүн түнү Ошто бар активиндеги турак үйдөн өрт чыкты. Алымбеков көчөсүндөгү номер 5-чи дарегинде жайгашкан турак үйдөгү өрт саат 5:40 чамасында башталган. Бар активиндеги үй болгондуктан өрт тутанып бат эле бири-бирине өтүп, жалпы 3 үй күйгөн. Эч ким жабыркаган жок. Өрт 6:20 чамасында чектөөгө алынган. Тилсиз жоо 2 саатта толугу менен өчүрүлгөн. Канча мүнөттө өчүрүлдү? 2 саатта өчүрүлдү. Шахзода Исакова күйүп кеткен үйдө 2 жылдан бери жашайт. 7 баласы менен бейкапар уктап жаткан. Таңкы саат 5:30 чамасында чоң уулу үй күйүп жаткандыгын айтып апасын ойготкон. Шахзода айым ойгонгон убакта балдары уктап жаткан бөлмө күйүп баштаган. Дароо эле балдарын эшикке алып чыгууга шашылган. Бактыга жараша баары аман. Канча балаңыз бар? 7 бала. Азыр жашай турган жерим жок. Жерим жок, бара турган ал жерим жок, башка. Кошуңуздар эмне деп атат эми? Кошулар заявление жазабыз деп атат мына мамам. Мага кошуна мама окуйсан. Шахзода айымдын айтымында өрт коңшусунун үйүнөн башталган. Коңшусу спирттик ичимдикти ичип алып, электр жабдууларын туура эмес пайдаланган деп божомолдоодо. Өрт тутанып, коңшуларынын үйүнө өткөндө ал качып кеткен, бирок кайра кайтып келди. Баш жерден мутфоолардан кеткен. Турук уктап калганда өзү өлмөк эле да, бул киалкаш. Бул өлгөн эле, бул шериктери дагы болгон да. Шериктери качкан, бул черекти көтөрүп алып өтүрө албай калган, анан кошулар чыктык бардыгыбыз пикирип. Ого чейин Маратки, неники, булики укту да. Үч күй кетти. Өзү мына качып кетти. Билбейбиз эми. Алкаш да кайга барат? Алкаш бите камауда ичине отурат да бул. Кайга барат? Ишке барат. Муну бара деген жери эми жок. Алкаш да үйлөрүн көргүлө. Жараптар келади, боштолор келади, ич жеп тиштик болбой эт таман кетчи. Мен үйдө уктап жатсам таршылдады, таштылган үн чыкты. Жүгүрүп чыктым, чыксам мына жер күйүп атты. Шахзода айымдын коңшусу Марат Шариповдун үйүнүндө 2 бөлмөсү күйүп кеткен. Марат мырзанын эң өкүнгөнү үйүн убагында камсыздандырып албаганы. Ошол жактан ошол жерге жеткенге чейин өчүрүп калды, анан үстү жары нарк кошуналыгына чейин өттү. Сиз канчада билдиңиз ошондо? Саат канчада билдиңиз? Мен таштылдап аткан саат 5:30 чамасында чыксам, уже бул жак кошунанын эмеси күйүп атты. Неме крышага чыксамчы күйүп атыптыр, анан мен кое алмай коттум. Үйдө бир иним бар, аны алып аттым. Кошуналар чакырып келдик, ушу гранттан сууну алып өчүргүчө уже өрт терезеден чыгып үстүгөнүже өрт кеткен экен эле бул жакачы. Өрт өчүрүүгө жалпы 4 бөлүм тартылган. Таңкы 6-8 чейин өрт толугу менен өчүрүлүп бүткөн. Өрттүн келип чыгуу себептеринин алгачкы версиялары аныкталды. Өрт чыккан бөлмөдө карыя жалгыз жашап, түнү жалгыз болчу. Өрт үйдүн чатырына көтөрүлүп, коңшуларынын үйүн каптап кеткен. Азыр учурда так эмнеден чыккандыгы жөнүндө маалымат боло элек. Болжолду ошол электр жабдыктары же болбосо ошол телевизор сайылган абалда калып калган деген божомолдоолор каралып жатат. Ал эми өрттөн кетирилген чыгымдар боюнча иштер жүргүзүлүп, чыгымдардын суммасы аныкталып жатат. Азырынча келтирилген чыгымдар жана өрттүн себептери такталууда. Мыйзам боюнча өрт кырсыгы кайсыл жерден башталган болсо, ошол жердин ээси келтирилген чыгымдарын төлөп берүүгө милдеттүү. Бирок бул карыя жалгыз экендигин айтып, жардам берер жакыным жок деп даттанууда. Карындашым кете жатты, карындашым. Бия өрт болбосо карындашыңызга кетип каласызбы? Жок, азыр келдим деп атам. Бия дедим мен. Сиз эмне үчүн кеттиңиз? Эмне болду? Мен уктап жатам үйдө.
Tahtas, ne kazan otkızı yaptı. Benim ağabey öyle. Hazır geldim. Bir yakın bir yanım yok. Süpür güzel, tas, tas kılıyor. Ana kazı, voyna böyle deyip oğandım. Ana kosup çıkardım. Üstüvaçlarım kop gitti yaşadı. Bilmem kaldı. Ош шаарында ушул жылдын 9 айында жалпы 198 өрт кырсыгы катталган. Келтирилген материалдык чыгым 44 миллион сомдон ашты. Өрт кырсыгы өткөн жылга салыштырмалуу быйыл 12% өскөн. Кырсыктардын дээрлик 40% турак үйлөрдө катталган. Фируза Ашымбаева, Айбек Үсөнуулу, жаңылыктар. Ала качууга туш болуп милиция имаратынан каза болгон Бурлай Турдаалы кызынын өлүмү боюнча сот уланууда. Бишкектин Свердлов райондук сотунда каралып жаткан жараянда маркумдун жакындарынын адвокаты Есения Рамазанова материалдык чыгымдарды калыбына келтирүү үчүн 2 миллион сом доо коюп жатканын билдирди. Ал эми Бурлайдын өлүмүнө шектүү катары аны ала качкан Марсбек Бөдөшев жана досу Ахмат Сейитов айыпталууда. Бүгүнкү жыйын жүрүшүндө Бөдөшев Бурлайды ала качуу боюнча күнөөнү моюнга алганы менен аны өлтүрбөгөнүн билдирди. Медициналык колледждин 20 жаштагы студенти Бурлай Турдаалы кызы быйыл 27 майда Жайыл райондук ички иштер бөлүмүндө киши колду болгон. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы аны ала качып бара жаткан жигит кармалгандан кийин милиция бөлүмүндө кызды бычактап өзүнө кол салганын билдирген. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Талас облусуна иш сапарынын алкагында Бакайата районундагы Актөбө айылындагы Азра компаниясынын бурчакты кайра иштетүүчү заводун ишке киргизүү салтанатына катышты. Мамлекет башчысы заводдун ишинин башталышына расмий старт берип, Кыргызстанда өстүрүлүп жаткан бурчак эл аралык аренада чоң суроо талапка ээ экендигин белгиледи. Өлкөбүз жылына 90 миң тонна экспорттоп 70 миллион доллар пайда табат. Бурчак өндүрүүдө 150 миңден ашуун адам эмгектенет. Мамлекет башчысы 2018 жылы региондорду өнүктүрүү жылы өлкө боюнча чоң иштер жасалып жаткандыгын белгиледи. Сооронбай Жээнбеков завод 250 жакын жергиликтүү тургундарды жумуш менен камсыз кылганын канааттануу менен белгиледи. Бурчак 25 өлкөгө, анын ичинен Иранга, Түркияга, Индияга экспортолот. Өлкө башчысы Талас облусуна жасаган иш сапарынын алкагында ошондой эле Кара Буура айылында Умарбеков атындагы орто мектептин ачылышына катышты. Мамлекет башчысы мектептин мугалимдерин, окуучуларды жана жергиликтүү тургундарды бул кубанычтуу окуя менен куттуктады. Мамлекет башчысы 2018 жылы региондорду өнүктүрүү жылы айыл жергеси үчүн өзгөчө жыл экендигин белгиледи. Анын айтымында жалпы элет жеринде жашаган мекендештер аймактарды өнүктүрүү жылын конкреттүү иштер менен колдоп жатат. Президент Сооронбай Жээнбеков региондорду өнүктүрүүдө эл өзү демилге көрсөтүп, социалдык, маданий, спорттук объектилерди куруп, алгылыктуу иштер менен толуктап жатканын айтып, демилгелүү инсандарга, айыл жетекчилерине ыраазычылыгын билдирди. Билимди өнүктүрүү жана тереңдетүү жөнүндө айтып келип, мамлекет башчысы Кыргызстандын алдында турган зор пландарды ишке ашыруу үчүн билимдүү жаштар керек деген, билими терең, руху күчтүү жаштардын муунун тарбиялаш керек деген белгиледи. Кыргызды тааныткан Манас менен атабыз менен Чыңгыз агабыздагы мына Таластан билесиздер. Мына жакында эле Чыңгыз Төрөкулуштун 90 жылдыгын кече мына дүйнөзү өткөзүп атат. Өткөзүп кече муниципалдык форум өттү. Мына кичинекей айылдан, Шекер айылынан чыккан Чыңгыз Төрөкулуш мына ааламды карай жол алып, ушул айылдан шекерди алып, мына дүйнөзүнө Кыргызды таанытты, өзүн дагы таанытып кетти. Премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев Чүй облусунун Сыгата районунун Орус айылындагы мектептин курулушунун жүрүшү менен таанышты. Премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигине Орус айылындагы мектептин курулушун кыска мөөнөттө аяктоону, камсыздоосун жана курулуш иштеринин сапатына өзгөчө басым коюуну тапшырды. Мындан тышкары бүгүн өкмөт башчы Сыгата районуна караштуу Жакишев атындагы орто мектептин ачылыш салтанатына катышты. Жосунсуз жоруктары менен таанылган кыргыз элитасы. Серепчилер кыргыз элитасы барган жеринде адепсиз жүрүм турумдарды жасап, өкмөттүн акчасын жеке кызыкчылыктарына пайдаланып жаткан жетекчилерди сынга алууда. Ал эми бийлик өкүлдөрү айтылган сынды төгүндөгөнү менен окуянын чоо жайы туурасында так маалымат бериши элек. Белгилей кетсек, кече башкы көзөмөл орган социалдык өнүктүрүү министри Талайгүл Исакунова өкмөт башчынын уруксаты жок чет өлкөгө чыгып келгендигин аныктады.
Бұл турасында кейінірек кейінгі материалда сөз болады. Биылғы жылдың жай айларында қырғыз делегациясынан 3 депутат Японияға, Япония шайлау системасы бойынша оқуға барған. Өлкедегі айрым сайттар 10 депутат оқуға барбай мейманханада чардап, кетерде өздерінің маданиятын япондарға көргөзүп, адепсиз жоруктар үчүн уят болушкан. Кыргыз делегациясы 5 жылдыздуу мейманкананын жатак бөлүмүндө тамеки тартып, тамекинин калдыктарын матрасынасына бекитип, булгай бергендиги аныкталган. Ал эми бир ай мурун Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин мурдагы орун басары Кореянын борбору Сеул шаарындагы аэропортко масса алдында чыгып, ызычуу чыгарган. Анын бул аракетинен соң аэропорт кызматкерлери аны түшүрүүгө мажбур болушкан. Жогорудагы кызмат адамдарынын кылык жоруктары кыргыз жүзүн көрсөткөн. Социалдык өнүгүү министрлиги жетекчилик курамдын жоруктары кыргыз коомчулугунун бийлик өкүлдөрүнө болгон ишеничин чектегендей болду. Министрликтин эсебинен сыртка үй бүлөсү менен саякаттап, эс алып келген министр Талайгүл Сакулова өкмөт башчыга айтпай туруп, Америкага барып келгендигин башкы прокуратура аныктап чыкты. Аныгырагы социалдык өнүгүү министри Талайгүл Сакулова 2017 жылы премьер-министрден уруксат албай дипломатиялык паспортту колдонуу менен АКШга барган. Алгач эмгек өргүүсүндө болуп, Америкага андан соң Аргентинага барган. Баскан турганы сүйлөгөн сөзү этика маданият дегенин баардыгы өзүнүн баягы деңгээлинин төмөн экендигин мамлекеттик кызматка барганда көрсөтүп, өзү эле уят болбой, мамлекетти кошо уят кылып, элди кошо уят кылып абрий кетип атат. Анан башка коомчулук деле айтат да, кыргыздардын чиновниктеринин акыбалы ушу болгондон кийин деген бир ой пикирди жаратып коюп атышат да. Башкы көзөмөл органдарынын маалыматы боюнча 2017 жылдын быйылкы жылдын сентябрына чейин социалдык өнүгүү министрлигинин жетекчилери 26 жолу чет өлкөгө сапарга чыгышкан. Алардын ичинен министр Исакунова 9 жолу, орун басарлары Зууракан Каденова 10 жолу, Лунара Мамытова 3, Жылдыз Полотова 4 жолу сапарга чыккан. Серепчи Абдиминталип Баймуратов Кыргызстандын атынан чет мамлекетке барып алып, жат көрүнүштөгү кылык жоруктарды жасаган чиновниктерди катуу жазалоону сунуштоодо. Буга окшогон чиновниктерди, атка минерлерди ушу кетирген чыгымдарын өзүнүн чөнтөгүнөн бардыгын толуктурду төлөтүп алыш керек да. Өкмөттүн эсебине төлөттүрүп туруп, анан өзүн кызматтан буларды кетириш керек. Кызматтан кетиргенде дагы баягы понижение кылып туруп эле анан башка ведомствого тияка буяка кылбастан буларды кайсы бир мезгилге 5 жылбы 3 жылбы такыр мамлекеттик кызматка алынбай туран кылып коюш керек да. Эмгек жана социалдык өнүгүү министринин мурдагы орун басары Зууракан Каденованын масабалында Сеулда учакта чуу салганын Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчиси Кылычбек Султанов да ырастаган. Бирок Каденова өзү дарынын дозасын көп ичип алгандыгын айтып актанган. Орун басары тиги Кореяга барып алып, Кореядан келип айтып, канчалык бир мас болуп алып, канча чыр чатактарды жасагандыгы дагы бул бүткүл дүйнөгө биздин баардыгыбызды шерменде кылды да мындайча айтканда. Кыргыз эли эми баш көтөрүп дүйнөгө таанылып, аябай гумандуу, ушундай маданияттуу эл экендигибизди биз даңазалап келеаткан болсок, бу окшогон атка минерлер бизди кайрадан ылайшап, кайрадан бетибизди кара кылып, бетибизди чүркөө кылып, башка элдин астында баш көтөртпөй турган кылып ушундай. Социалдык өнүктүрүү министрлиги жетекчилик курамдын сыртка сапарга чыгууларын жогорку кеңештин депутаты Аида Касымалиева көтөрүп, далилдүү фактылары менен ачыктаган. Эл өкүлү катардагы адистер чакырылган иш-чараларга министр жана анын орун басарлары барганын туура эмес деп эсептейт. Адистер барчу, чет өлкөгө чыкчу, семинар, ар кандай жолугушуларга адистердин ордуна өздөрүн жаздырат. Анан премьер-министрдин уруксаты жок дагы чыгып кетип атышат депчи. Бул абдан уят иш. Адистер кыргыз элитасы барган жеринде жоосунсуз жоруктарды жасап, өзүн маданиятсыз алып жүргөн жетекчилерге катуу чара көрүү керектигин айтат. Башкы прокуратура кыргыз өкмөтүнө тийиштүү тараптарга чара көрүү боюнча сунуш киргизген. Адыл Акжол уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Лунара Мамытова кызматтан кетүү тууралуу арыз жазды. Аталган маалыматты Суперкежи порталына вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова тастыктады. Анын айтымында арыз учурда өкмөттө каралып жатат. Премьер-министр кол койгондон кийин өкмөт расмий маалымат таратат, дейт Алтынай Өмүрбекова. Буга чейин башкы прокуратура Лунара Мамытова 2017 жылдан тарта 2018 жылдын сентябрь айына чейин 3 жолу АКШ, Германия, Италияга кызматтык сапар жасаганын аныктаган. Мамытова кызматтык сапарга чыгуу тартибин бузуп, сапарлардын жыйынтыгы боюнча билдирүүлөрдү жана отчетторду берген эмес. Мындан тышкары ал сапарлары аяктаган соң дипломатиялык паспорттарды министрликтен тиешелүү бөлүмүнө өз убагында тапшырбаганы белгилүү болгон.
Оштогу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн берилген көп кабаттуу үйдүн дубалдарынан жарака кетип жашоочулар коркунучта жашап жаткандыгын айтышты. 5 кабаттуу 45 батирлүү үй 2012 жылы 45 үй бүлөгө берилген болчу. 7 жылдан бери жашап келген үй бүлөлөр үйдүн курулушу сапасыз салынгандыгын айтып нааразы болууда. Анткени 2016 жылы эле жер төлөөсү чөгүп, үйлөрдүн ичинен жаракалар пайда болгон. Ошол жылдан бери коркунучта жашап келген жарандар курулуш компаниясына, өзгөчө кырдаалдар башкармалыгына кайрылган. Бирок тийиштүү кызматтар бул жарака кооптуу эмес экендигин айтышкан. Бул үйдө жалпы 300 жакын адам жашайт. Аларга мамлекет тарабынан айына коммуналдык төлөмдөргө 1000 сом өлчөмүндө акча жардам берилип турат. Келишкен, көрүшкөн подвалды полный башкадан оңдоп чыккан. Анан действительно күнөөсүн эч ким тапкан эмес. Бул суу киргенден болот абы. Или же, может, жердин астынан какой-то бир суу уруткан болушу мүмкүн экен деп эле коюп кетишкен эми башка эч нерсени угузган эмес. Анан эми бул жерде жашагандар баары мындай эме болот экенсин да, ойлонот экенсин да. Эми катуураак жер титирөө болсо эмне болот деген ой келет экен. Все-таки бул акчаны өкмөт бергенден кийин качество жагына көңүл бурушкан эмес, өтө эле мындай. Ички академиялык мобилдүүлүк программасы боюнча Ошмуда билимин улантып жаткан студенттер маданият, спорт, билим берүү тармагында ийгиликтерди багындырган инсандар менен жолугушту. Бул жолугушуу мотивациялык негизде болуп, ийгиликтүү инсандар өздөрүнүн өмүр жолу, ийгилик сырлары менен бөлүшүштү. Учурда аталган окуу жайда өлкө аймагындагы мамлекеттик жогорку окуу жайлардан келген 35 студент ички академиялык мобилдүүлүк боюнча билим алууда. Быйылкы семестрде Арабаев университетинен бизге 12 студент келип билим алып атат. Талас университетинен 5, Сүкөл мамлекет университетинен 2, Нарындан 2, Жалал абаддан 9 жана Баткен мамлекет университетинен 10 студент келип бизде билим алып жатат. Анан бул иш чара ушул студенттерге бир пайда алып келет деген ниеттебиз. Анткени бүгүнкү күндө ар бир студент ийгиликке жетүүнү максаттайт, ушул келечекте мыкты адам болууга умтулат. Футбол дүйнө жүзүндөгү эң популярдуу спорт түрлөрүнүн бири. Акыркы жылдары аталган спорттук оюн Кыргызстандын аймагында дагы кулачын жайып, жаштарды өзүнө тартууда. Ага катар Чүй облусунун аймагында футбол боюнча турнир уюштурулуп, бир катар командалар район башчысынын кубогу үчүн беттеш өткөрүштү. Таңерте футбол айынчасына Акимдин кубогу үчүн боло турган турнирге катышуу үчүн Чүй облусунун Москва районуна караган баардык айыл аймактардан футболчулар чогулган. Ден соолуктун булагы демекчи, баарыбыздын ден соолугубуздун булагы болгон айтулуу спорт оюну. 2018 жыл аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында аталган футбол боюнча турнир айылдар арасындагы ынтымакты бекемдөө жана жаштарды ден сак жашоого үндөө максатында уюштурулган. Ага райондогу аймактардан жалпысынан 12 команда катышып, ал эми турнирди өткөрүүгө жалпысынан 100 000 сом каралган. Бала спортту өнүктүрүү деген приоритеттүү багыттардын бири бар. Ошонун алкагында бүгүнкү иш чараны уюштуруп, ушул аймактарды өнүктүрүү программасына приурочить этип турнир, футбольный турнир Кубок Акима деп жалпы ушул райондун масштабында өткөрүлүп жатат. Бул биринчиден баягы жаштарды ынтымакка чакыруу, спортко чакыруу максатында болуп жатат. Оюнга күбө болуу үчүн келген спорт сүйүүчүлөрү жана райондун тургундары өздөрү жан тарткан командасын колдоп сүрөп турушту. Жаштар менен катар мелдешке аксакалдар да келишкен. Алардын айтымында спортту колдоп, келечек ээлерине тийиштүү көңүл буруу жакшы жашаган. Мына карып калган мен көп көрөмүн. Кышы болобу, жазы болобу, жайында суук жаан төгүп турганда да ошо стадиондо чуркап жүрүшкөнүн көрөмүн. Мынабу демилге аябай жакшы болуп атат. Быйылкы акимибиздин демилгеси менен 100 000 сом фонду бөлгөн экен ушу балдардын оюнуна деп арнап. Биздин карылардын тилеги эле ушу өзүбүздүн келечегибиз боло турган ушул жаштарыбыздын ушул оюндарына аябай тилектешпиз. Буга чейин футбол боюнча райондо ар түрдүү турнирлер өткөрүлүп келсе, район башчысынын кубогу үчүн мелдеш биринчи ирет уюштурулган. Турнирде Кыргыз Республикасынын футбол федерациясынан келген атайын калыстар калыстык кылышты. Алар оюндарды тынч жана адилеттүү өткөрүү максатында чакырылган. Федерациядан атайын судьяларды чакырганбыз. Анткени алар ошо жакта окуп, алар бул судьяны судить эткен туура судить этишет.
Хата кетирип анан тигиле өкмөттөн булай эле өкмөттөн тартып кой дейт. Ошон үчүн чыр чатак чыгып кетпесин, ынтымакты өтүш үчүн федерациядан атайын чыгарган, чакырганбыз. Ар бир беттеш курч мүнөздө өтүп, оюнчулар баш байгени алуу үчүн болгон аракетин көрүп жатышты. Жыйынтыгында эргелип отуруп, финалдык беттеште Беловодск командасы менен Петровка айыл аймагынын футболчулары кезгелди. Оюндун жүрүшүндө Беловодск командасы күчтүүрөк болуп, акырында 4-0 эсебинде биринчиликти алышты. Финалга жетип уткан аябай кыйын болду. Көп аракет келдирдик. Ошо финалга чейин 3 оюн ойноп, жакшы күчтүү команда болгон 5 көрүк командасын пенальтиге чейин жетип 0-0 болуп, ошо пенальтиден араң уттук. Ошо финалга эми счёт 4-0 болду. Мындай оюн 4-0 болгондон кийин жеңил көрүнөт, бирок жакшы аракет кылып көп эле мээнет кетти. Ыраазычылык билдиребиз ушундай турнир өткөрсөңөр. Көп көп ушундай турнирлер уюштурса районго да жакшы болот. Негизгиси победитель өсүп дегендей баарыңарга чоң рахмат. Иш чаранын соңунда турнирдин жеңүүчүлөрүнө Акимдин кубагы, медаль, дипломдор жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү берүүбүздү соңуна чыгарабыз. Сиздер күндө негизги делген кабарлар менен таныштыңыздар. Анан мен Бексултан Калыбеков тааныштырдым. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.